Болгону 35 квадрат метрлүү жаңы домдон бир бөлмөлүү батир сатууга чыкты. Алуучулар барбы, туугандар? Караңыздар, жайгашкан жери да өтө сонун жерде жайгашкан, тагыраагы Фрунзенский райондо. Мына ушул глобусту баарыңыздар билсеңиздер керек. Ошонун арт тарабына эле өтсөңүздөр, мына ушул Рахат турак жайына келесиздер. Сатылуучу батир 13-кабатында жайгашкан, жалпы өзү 14 кабаттан турат. Рахат турак жайынын двор тарабы болуп калат. Бул жагы мына ушундай аябай кенен детская площадкалар болот буюрса. Биринчи кабаты коммерческая помещенияларга берилген. Караңыздар, модерн стиль турак жайы. Бул Рахат турак жайы. Мына ушул подъездден киресиздер, 13-кабатка көтөрүлсөңүздөр, мына ушул эки терезе болуп калат сатылуучу батирибиз. 14-кабаты уже мансард. Кааласаңыздар, бул тараптан кирип кетсеңиздер деле болот, туугандар. Сырткы фасаддары мына ушундай толук түрдө бүткөн. Ремонтко тапшырылган, документтери баары таза. Бюджетный вариант издегендер мына ушул батирди колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Квадрат деле анча чоң эмес, болгону 35 квадрат. Күнгөй тарапта лифт бар, локация өтө мощный, туугандар, сонун. Шашылыңыздар. Туугандар, шашып бүшүп 13-кабатка дагы чыктым. Караңыздар, главный эшик. Главный эшиктен кирсеңиздер эле, мына ушундай чакан гана коридор болот. Оң тарабына кирсеңиздер, санузел. Өтө чоң эмес, өтө кичине эмес. Мына ушундай электр зымдары тартылган, саркындуу суулардын трубалары тартылган, муздак суунун трубалары уже тартылып кирген, туугандар. Жүрүңүздөр, түз кирсеңиздер, бул жагы ашканасы. Уже газдын счетчиктери орнотулуп калган, караңыздар. Бул жагында паровой отоплениянын трубасы тартылган. А бул болсо күнгөй тарабындагы болгондо дагы мына ушундай двор тарабында жайгашкан терезеси. Карасаңыздар, өтө сонун. Туугандар, эске алчу нерсе, бул мансард эмес. 13-кабат кадимкидей эле жилой дом. Мансард мына үстү болуп калат. Түшүндүңүздөрбү? Ошону эске алыңыздар. Курманжан Датка көчөсү, ошонун боюна жайгашкан модерн стиль турак жайы. Караңыздар, туугандар. Документтери баары таза, кыжаалат болбоңуздар. Баасын айтайын, баасы келишим ба. Арзан эле койду менимче, туугандар. Чалсаңыздар, чалып, эсине чалып сүйлөшүп, баалашып сатып алсаңыздар болот. Караңыздар, өзгөчө жаш семьяларга аябай ылайыктуу, локация өтө сонун жерде. Чындыгында макташ эмес, сонун жерде. Бул бөлмөсүндө дагы мына ушундай күнгөй тарапта жайгашкан терезеси каралган. Туугандар, коммуникация баары кирген. Лифттер жакында установка болот. Бир эмес, эки лифт бар. Газ кирген, свет, суу баары кирген, туугандар. Чалыңыздар, өтө сонун баа буюрса.